Достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, пароль жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, регистрация болуп аласыздар. Андан кийин ушундай кирип аласыздар. Мына, достор, биз үчүн VIP 1 ачык турат, 39 доллар турат. Катталганыңыздарда 30 доллар бонус берет. Үстүнө 9 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн бул жерге кирдик. Анан бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которгондо 3 мүнөттүн ичинде биздин балансыбызга келип кошулуп, 39 доллар болду. Эми задание аткарсак болот. Биз үчүн VIP 1 ачык. Бул жерге киребиз и бул жерди басабыз. 30 доллар бонус берсе, үстүнө 9 доллар салып, күнүнө 3 доллар иштесек болот экен. Эми ушул акчаны, иштеген акчабызды чыгарып көрөлү. Мына, биздин балансыбызда 3 доллар бар. Мына, достор, 3 доллар деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге паролду жаздык. Эми confirm ду басалы. Мына, успешно кетти акча. Азыр биз бул жерге кирип көрсөк болот. Мына, 30 доллар бонус берген, 9 доллар салып алганыбыз турат. Бул жерде 3 долларды 14төн 12 мүнөт өткөндө чыгарганыбыз турат. Азыр Trust Wallet ке кирдик, карап көрөлү. Балансыбызда 936 турат. Обновить этебиз, 939 болду. Дагы 3 доллар 267 сом 14төн 12 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Бул жактан дагы 14төн 12 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Демек, аябай эле бат эле түшөт экен акча. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, бул сайтка, өзүңүздөр көргөндөй, акча салып иштейбиз. Без вложения иштегенге болбойт, ошондуктан риск бар. Эң кичинекей гана тарифин алып иштеп жатам. VIP 1 тарифи 39 доллар экен, 30 доллар бонус берди, үстүнө 9 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштеп жатам. Ал эми VIP 2 тарифи 120 экен, мындан дагы 30 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып, күнүнө 31 доллардан иштесек болот. VIP 3 тарифи 290 доллар экен, мындан дагы 30 долларды кемитип, ошондо 260 доллар салып, күнүнө 100 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 тарифи 570 экен, мындан да 30 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып, күнүнө 200 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 тарифи 1130 экен, ошондо 1100 доллар салып, күнүнө 430 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 6 тарифи 2730 экен, мындан дагы 30ду кемитип, 2700 салып, күнүнө 1000 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен да таанышсаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөйт, ошондуктан риск чоң. Ошондуктан ойлонуп анан акча салыңыздар. Риск кылам дегендер, мен бул сайтка риск кылып, 9 доллар салып, бүгүн 3 доллар чыгарып алдым. Чм деген жерге киребиз дагы, бул жерден өзүңүздөрдүн референс ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге 3 ровен менен төлөп берет. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат рефералдан. Ушундай кылып команда түзсөңүздөр дагы, командадан да кошумча пайда тапсаңыздар болот. Ушундай, достор. Мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланыссаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу эгерде паролду өзгөртүш керек болсо, ушул жер аркылуу өзгөртсөңүздөр болот. Жалпысынан сайт ушундай экен, достор. Ким иштейм десе, бул сайтка риск кылып иштейбиз, себеби акча салабыз. Ошондуктан риск кылам деген адамдар иштеңиздер, эч кандай карыз албаңыздар, кредит алып бул сайтка салбаңыздар. Ошол, достор, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.